Ар бир саясатчынын соттоо программасы акыркы мезгилде бир эле сценарий менен өтүп жаткандай. Бүгүн да Садыр Жапаровдун иши боюнча сот процесси катышуучуларды киргизбей, эки кабатталган каша бекем жабылып, көптөгөн милиция кызматкерлеринин катуу кайтаруусунда турат. Судья Эмил Кайыпов адатка айлангандай сот отурумун кайра эле видео камералар менен келген журналисттерди катыштырбоо маселесинен баштады. Садыр Жапаровдун адвокаттары жүйөлүү себептерди келтирип, журналисттер видеого тартып элге көрсөтүш керек экендигин айтышты. Бүгүн сиз айтып атасыз, Эмил Саламатович бул иш боюнча жабырлануучу деп бизге тааныштырып атасыз. Өткөнкү отурумда сиз бул иш боюнча жабырлануучу жок деп айттыңыз. Демек биздин видео тасмалар ушундай келтирген кемчиликтерди толуктап туруу үчүн өтө керек экендиги ушул жерде ачык айкын көрүнүп калды. Ошондуктан мына бүгүн азыр Баткенден келди, эже келип туруп атайын мага кайрылып айтып атат. Баткен областынын Кадамжай районунун Майдан айылында 500 адам чыгып ушул Садыр Жапаровдун колдоп ошол жерде турушат экен. Ошолор дагы ушул бизге жетпей атат кабар. Бардыгы сотту ачык жүргүзсүн. Видео тасмалардан биз ушул жерде туруп ал жака барганга мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү болгондуктан биз масал маалымат каражаттарынан көрүп турайлы деп суранышы жөнөтүшүптүр. Ош областынан дагы бир эже келип туруп аттарын билбейм, ал эже дагы Ош областынын тургундары суранып айтты деп. Демек эл суранып аткандан кийин бүгүн биз бул процессти ачык айкын өткөзсөк, видео тасмаларга тартсак ошондо сизге дагы, бизге дагы баарыбызга жакшы болот. Анткени ушул жерден көрүп эл Садыр Жапаровдун бул иште күнөөсү барбы, жокпу баардыгына эл өзү баа берет. Шарабизин Токтосуновдун өтүнүчүн катышып отурган баардык жактоочулар колдоду. Өтүнүч канааттандыруусуз калтырды. Бирок судья Эмил Кайыповдун биринчи отурумдагы чыгарган чечими менен даярдоо бөлүмүн аудио видео тартууга уруксат берилгендиктен журналисттер сот процессинде кала берди. Сот отурумунда Шарабидин Токтосунов Садыр Жапаровдун баш коргоо чарасын карап чыгууну өтүндү. Анын айтымында Садыр Жапаровду үй камагына чыгарса, ал өлкөдөн качып чыгып кетпейт. Аны соттолуучу тарап толугу менен колдоду. Бүгүнкү карап аткан иш менин ишим. Бир чымындай эле нерсе да. А мен көтөргөн иш ал тоодой нерсе болчу. Баарынын бет ачылган кылымдын кылмышы болчу. Бүгүн бул иш каралып отуруш керек эмес эле, ошол ишти карап отурушуңар керек эле. Ал сиздин дагы прокурорлордун да милдети болчу да. Эми тилекке каршы андай болуп атат, акыйкаттык жок экен. Эми ал темир тор артында отурсак да баары бир айта беребиз, күрөшө беребиз колдон келишинче. Ал эми баш коргоо чарасы боюнча болсо, мына адвокаттарым туура айтты. Мен эгер мамлекеттен чыгып кетип аткан болсом, анда корксоңор болот эле, ий качып кетпесин деп. Азыр кубаласаңар дагы качпайм мен. Эмне үчүн мен катышым керек? Кылмышка катыштыгым жок болсо, мен эле эмес мына баламды, агамды камап коюп отурасыңар. Бардыгын тең. Мен кача турган бул жерде кылмыш кылган эмесмин. Бул бир чымындын эле бир чымдай иш. Элдин баары билет мени, Кудай деле көрүп турат мени. Ким жасап ушуну уюштуруп, эптеп эле ошол лидер балдардан анан менден кутулуштун айласын кылганын баарыбыз эле билебиз. Ошон үчүн адвокаттардын айтканын толук колдойм. Садыр Жапаровдун баш коргоо чарасын чечүү үчүн судья Эмил Кайыпов жашыруун бөлмөгө чыгып кетти. Кара жыгач Майдан айылдарында стадиондо эл чогулуп турат. Почти бир миңден ашык эл да. Алар мени жөнөтүштү, бирок мага бир копейка берген жок. Мен өзүм пенсиям менен келдим. Бул баланын элге кылган иштери жүрөгүбүздү оорутат. Анан кийин келип туруп бир таза адамды камап койгондугу үчүн мен ушул эл жөнөттү да мени. Баткен область боюнча барып айтыңыз, биз бул жерде турайлы. Биз барыбыз барыш үчүн каражат керек. Сиз барыңызды мен жөнөттүм. Мен азыр жашым 72. Садырды чынында тааныбайм деле, просто өзүм жүрөгүм каалады келип ар бир сотуна катышып атырмын. Эми буга негизи сот эмесе акыйкат чечим чыгарса деген оюм бар. Мен эч ким бар сен деп эч ким жалдыраган жок, өзүм эле келип атам. Өзүм келип атам, чын чынында тааныбайм деле. Мен бүт эмеден тааныштым, окудум, көрдүм, китептерин, эмелерин окудум. Мага ушунчалык жүрөгүмө жакын болду. Келип атырмын. Мени эч ким кыйнаган жок. Өзүм эле келип атырмын. Жети баланын энеси жашы 70ге чыгып калган Айдай Сейиталиева ападай өз каалоосу менен сотко келгендер көп болду. Мен көпчүлүк элдин артынан келип отурам. Садырдын таза экени, ак экени, эл үчүн жаралган жигит экенин баардыгыбыз билебиз, байкайбыз, колдойбуз. Кудай буюрса
акталат, эл үчүн кызмат кылат деген ишенимдебиз. Канча адам жөнөттү? Жалган айтпасам бир 580 киши бар бизде. Бизге болгону баягы кандай сот кандай жүрүп атат. Мына ошону тартып, мындай өз көзүңүз менен көрүп, чындыкты бизге жеткирип келиңиз деп суранышты. Өзбекстандан көчүп келген бизди тааныштарыбыз, туугандарыбыз, агайинилерибиз бардыгы сурап, алар мисалы Өзбекстанда жашаган кыргыздардан, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карап турбайт. Ошондуктан алар да сурап турат да, мененчи барып, суранышты менен барып катышып билиңиз, эмне болуп атат, кандай болуп атат деп. Мисалы мен көп жылдардан бери эле бул жактамын, билбейм азыр кандай көрсөтөт. Мурда Кыргызстанды КТР көрсөтчү эле. Ошондуктан биз ойлойбуз, мисалы Батукаев деле чыгарып жүгөрдүк, кыргыздардын кулагын кескен, башка кылган бир кыйнап бир жаналгышты чыгарып жүгөрөт дагы. Эми бул кумтор маселесин эле көтөргөн бир адамды келип туруп камап койгон бул туура эмес деп эсептейбиз. Ошондуктан ошону колдоп мен да келип отурам. Бир саатка жакын жашыруун бөлмөдө отуруп токтом кылып келген судья Эмил Кайыпов Садыр Жапаровдун жактоочуларынын өтүнүчүн канааттандырган жок. Сот тараптардын ойлонулугун келтирилген өтүнүч боюнча төмөндөгүчө жыйынтыкка келет. Кыргыз Республикасынын Жазык Процессуалдык кодексинин 112 статьясынын 1 бөлүгүнүн талаптарына ылайык бөгөт коюу чарасын жокко чыгаруу же өзгөртүү тергөөчүнүн прокурордун судьянын жөөлөшүнүн токтому соттун аныктамасы боюнча жүргүзүлөт. Соттолуучу Жапаровдун өздүгү аныкталып, туруктуу жашаган жери болгону менен ага карата өзгөчө оор жана оор кылмыштарды жасагандыгы жөнүндө айыбы бузулгандыгын жана жасалган кылмыштардын коомдук коркунучтуулугун эске алып, сот келтирилген өтүнүчтү канааттандыруусуз калтырууну туура деп атат. Жогорудагылардын негизинде Кыргыз Республикасынын 112, 268, 339 статьяларын жетекчилик алып сот токтом кылат. Адвокат Токтосуновдун Садыр Жапаровдун бөгөт коюу чарасын камак алуудан үй камагына өзгөртүп берүү жөнүндө өтүнүчү канааттандыруусуз калтырылсын. Жапаровдун бөгөт коюу чарасы өзгөртүүсүз камакта бойдон калтырылсын. Садыр Жапаровдун иши боюнча эки отурумда тең катышкан Эмилбек Каптагаевдин ою эске алынмак турсун, сөз да берилбеди дешет жактоочулар. Тараптар дегенде соттолуучу менен жабырлануучу тараптар болуп эсептелинет. Мамлекеттик айыптоочу тараптарга кирбейт. А жабырлануучунун сөзсүз турап туруп, ой пикирин алып туруп, андан кийин чыгарыш керек эле. Бул жерде мыйзамды бузуп, ошон үчүн мен айттым, жабырлануучунун ой пикирин эмне үчүн укпайсыз? Жабырлануучунун ой пикирин угуп, а жабырлануучу өзү дагы туруп, менин ой пикиримди эмне үчүн укпайсыз дегенде ага жооп бербей кетип калды. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Туруп алып эле качып кетти укмаксан болуп. Андан мурун Эмил Каптакаев айтты да, мен келгем өткөндө десе, кечигип келдиң, жок болсуң, жоксуң деп эле коюшту. Вот, жокко чыгарып коюшту да, анан бүгүн келип кечке отурду кечикпей. Анан тура калып аягында колун көтөрсө, эми сүйлөйүн десе, сүйлөттүрбөй эле көрмөксөн болуп эле качып кетти судья. Муну баягы 3 мартта муну туулуп өскөн жери айына повестка жөнөтөт да, бул Эмил Каптакаев барымта калдоо боюнча шектүүсүн деп бизге көрсөтмө бер депчи. Бир эле көрсөтмө ушул болчу да. Анан кийин азыр сотто эмес үчүн ошол киши өзү келип атат да, мен көрсөтмө берейин, менин эч кандай доом жок десе, аны укпай атышат да. Ошондо бул кандай түшүнсө болот?